Туугандар, бүгүн 7-сентябрь 2024-жыл, Ош шаарындагы мөмө жемиш базары. Миясар холодильникти 70тен берип атат ушуларды, 70 сом. Гелберт сортундагы шабдалы. Муну алган адам сразу сатып. Баштайбы? Чаң алманын бир түрү, Айдарет деген сорт, 15 сомдон берип атат, 15. Жерден бекер бербедим. Эле ол. 60 сомдон сатылып атат. Элберт сортундагы шабдалы 23 сомдон сатылды, 23 сом оптомго кетти. Кибрид сортундагы груша 100 сомдон сатылды. 100 кетпейби? 100 сом кетти го, сонун саргарыптыр. 7, 680 сом. 33 сомдон сатылды ушул алмурттар. 680 сом. Оптомго 33. Эже, мынандай да булчу, эже. Элберт 25 сомдон сатылды, 25. Элберттин балалары 20дан 25ке чейин сатылат. Эң арзан шаптал элберт экен.